Урматтуу Жалал Абад шаарынын ГАИси, башкасы, ушул жерди порядкага келтирип койгулачы. Карагыла, бул жерде бир катар, эки катар, үчүнчү катар, и то односторонний, бул жака эле, бул жака кетип атат машиналар. О, односторонний деп знакты эмнеге коюлган? Мына, маршруткалар кыйналып атат, башкалар кыйналып атат. Ошого ГАИ кызматкерлерге кайрылат элем. Ушул Бакиев, Жусуп Бакиев жана Чехов көчөсүнү бир иретке келтирип койсоңор. Бул жак односторонний да, булар бир катар турат, эки катар, мына үчүнчү катар келе атат, бул жакта маршруткалар турат, бардак. Урматтуу службалар, могу знак койгон службалар, ылдыйраак койсоңор, себеби адамдар бул жакты да көрбөй атат, наркы знагыңарды көрбөй эле Бакиевке уруп согуп, встречкага, одностороннийге уруп согуп кирип кетип атат. Башкаларга проблема создавать кылып. Мына знагыңар турат, бирок элге көрүнбөйт окшойт. Же биз, эл, асманга карабайбы? Мына, тиги жака бурулуп кетип атат, азыр өзүңөр көрдүңөр. Тиги башында бир үч төрт машина встречкага согуп, уруп согуп кирип кетип атат.